30 yıldan beri Çıkış Elektr Açık Serdi Komunun Narınbagy filialının remont çekinde işlep jatkan Jırgalbek Asanovdun aytımında uştap da öz tarmağının ahvalı çeke jıltarlık emes. Başkasına göz yumganda da zapastık bultürün tabılışı kıyın. Tabılganına da asman çapçıgan bağları töbe çaştı tik turuzat. Munun kesepetinen çıngalımını götür albay, güyüp ketken transformatorların birinin çapanın ekincisine kiygizüge tuğra gelet. Gede bayağı akça yok bol, karajat yetişpegende zapçası yok uçurda. Jananda men aytıp ketkende iki transformatordan bir transformator tasaş kerek bolup kalat. Transformator köp kögütüp kalat, bayağı zapçası yoktuğuna baylanıp turup kalabız. Жогордагы карбаңыз эмгектенген ишкананын тейлөөсүнө жалпы узундугу 3397 чакырым электр берүү линиялары жана 35 киловольттук 39 көмөкчү чордону каралган. Алардын дээрлик баарысы тээ кубаттуу сайз кезинде тартылып курулгандыктан көбүнүн эптеп эле жаны бар. Жаңыртууга жакшылык аракеттер жасалган менен кендирди баягы эле каражаттын жетишсиздиги кесип эскилерин жамап жаткандан башка арга жоктой. Азыркы ошо электр жабдыктарыбыздын эскили жетип, иштөө мөнөтү азайып, чоң көйгөйлөр жаткандыгыбызда. Жылдан жылга ошол биздин электр керектөөчүлөрүбүз саны көбөйүп, айрыкча ушу кыш мезгилинде кубаттуулуктар жетпей калганда. Ошол эле учурда Нарын облусунда ири өнөр жай ишканалардын жоктугу да жергиликтүү энергетикалык ишканалардын бутуна бекем турушун көп жагынан аксаткан жагымсыз факторлордун бири. Мисалы, пайдаланылган электр кубаттуулугу үчүн төлөмдөрдүн 97% элге таандык. Бул багыттагы абал Ат Башы жана Кочкор райондорунда дурус болгону менен Нарын, Актала, Жумгал райондорунда итке минген көрүнүш. Ал эми мунун кесепетинен материалдык техникалык база жылдан жылга таз кейпин кийүүдө. Учурда Чыгыш Электр Ачык Акционердик Коомунун Нарындагы филиалынын адистери оңдоого аракет жасап жаткан мына бул трансформаторду кайра калыбына келтирүү үчүн 50 миң сом каражат керек болот. 50 миң сом каражат керек. Ошондой эле буга керектүү запастык бөлүктөр Кыргызстанда өндүрүлгөндүктөн биз арга жоктон же Казакстанга же Россияга көз карандыбыз. Демек, энергия тарифтерде күтүлгөн өзгөртүүлөрдү киреше табу эмес, өзүнүн акыркы чегине келип калган маанилүү тармактын ишмердүүлүгүн камсыз кылууга жасалган далалат катары кабылдоо акылга сыярлык. Эгер мунун баарын тез арада жайгаштыра албасак, эртеңби, бүрүсү күнүбү караганыбыз карачылак менен тезек болуп калары айныгы чындык. Бирок 1,4 сом кымбат эле болуп атат да 77 салыштырмалуу. Анан жанагы 1000 киловатт алтыштырса ар эл көп жагат да кыштын күнү. А дал ошол 1,4 менен кымбат эле болуп келет. Негизи чектөө алынып салса мындай эми жакшы эле да. Чектөө алынып калса кышкысын негизи адамдар кыйналып кетишет. Анткени 1000 киловаттан өйдө жагабыз да. Бул 1,4 Нарын облусу боюнча эң туура кой деп биздин чектөөнү алып салган боюнча биз нарынтар бүт колдойбуз. Бир кол менен. Тилекке каршы жумурткадан кырызденге желеп көнгөн айрым саясатчы сөйлөлөрдүн энергетиканын учурдагы зээн кеткен жагдайын жана ага жараша баалар саясатын мыкты түшүнүп турса да атайылап аларга көз жумгандыктары кейиштүү. Бөлөкбай Шеримбеков, Нурбек Рахманов, ЛТР, Нарын шаары.